Саламатсыздарбы, Ала-Айдын жана Гүлчөнүн тургундары, туугандар! Сиздердин кызматыңыздарга атайын мондой Элдик деген такси ачтык. Сиздерге кызмат кылайлы деп. Кудай буюрса, ушу без выходной жана күнүнө 24 саат бою Гүлчөнүн ичинде кызмат кылабыз. Тарифтер мурдагыдай эле 50 сомдон болот. Жана мына 40 күнгө Бектемиров көчөсү мурда 70 сом болчу эле, Молдокулов көчөлөрү 70 сом болчу эле, ошолор бизде 50 сомдон. Анан бизде акциялар болуп турат. Акцияларда мындай визиткалар бар. Ар бир отурганыңыздарда водительдер сиздерге мындай бирден визитка берет. Ошол визиткалардан алтоону чогултсаңыздар, алтоону водительге бересиздер, ошол поездкаңыздар жетинчиси сиздерге бекер болот. Каалаган Гүлчөнүн ичинде бир айткан адресиңиздерге бекер жеткизип коет. Ушудан жетини чогултуңуздар, анан жетинчисин бекер жүрөсүздөр. Бизде акция ошол. Жана 145 номерлерине чалуу бизде акысыз, сиздердин телефонуңуздардан единица кетпейт. Анан убактылуу бир 15 күндө 145 номер ишке кирет. Азыр ол номерлер киргичекчи Билайн, Ошка, Мегаком номерлери иштеп атат. Ошол номерлерге чалып кызматташсак болот.